негизи бул долбоор мен үчүн абдан жакшы бир жашандын белгиси болуп атат. Жакшы Кыргызстандагы жашыл экономикага карай, Кыргызстандын туруктуу өнүгүүсүнө карай болуп жаткан сонун долбоор деп эсептейм. Анткени бүгүнкү күндө Кыргызстан кичинекей мамлекет болуп туруп, ошо кичинекей мамлекетти мусор менен, таштандылар менен толтуруп салуу кыска эле мөөнөттө болуп кала турган нерсе. Ошол катуу таштандыларды эмне кылса болот, кантип аларды кайта иштетсе болот, же аларды кайта иштете турган кайсы уюмдар бар, каяка эмне тапшырса болот деген маалыматтарды бүгүнкү күндө куя бериш керек. Канчалык көбүрөөк бул жөнүндө маалымат болсо, канчалык көп уюм ушул жөнүндө айтса, ошончолук көбүрөөк биздин мээбизде орун ала берет да. Долбоорлордун 100% бүт мыкты долбоорлор экен. Анткени бул уюмдар таштандылар менен кантип иштесе болот деген түшүнүгү бар. Алар жөн гана түшүнүк эмес, булар бүгүнкү күнгө чейин иш аракеттерди алып келген уюмдар экен да. Эң мыкты долбоорлор деп тапкан идеялар Кыргызстанга мындай бир жол көрсөтүүчү долбоорлор деп айтсак болот да. Мени кубанткан нерсе ушундай WasteNet деген сыяктуу долбоорлор Кыргызстанда иштеп башташы. Анткени бүгүнкү күнгө чейин бул нерсеге айтылат, баягы эл аралык деңгээлде, аренада, повесткада айтылат, бирок ишке ашырылышы түшүнүксүз болчу. WasteNet мен үчүн платформа болуп атат азыркы моментте. Мен ушул жакка келип, өзүмө керектүү болгон маалыматты ала алам жана ал маалыматты ким менен кандай иштешкенге, ким менен кандай бөлүшкөнгө дагы көзүм жеткирет да. Ошол себептен эң сонун долбоор ийгиликтерди каалайм жана бунун аркасынан дагы бул бир чоң долбоор мультипликацион эффект деп коет го, ошол кичинекей толтура долбоорлорду жайнатып жарата берсе